Тажик тарап кыргыз айылдарын миномет менен аткылоону токтотуп, эми Баткен районунун Радар 1 жерлигинде турган Кыргызстандын чек арачыларына ок чыгарууда. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматы билдирди. Чек ара кызматы саат 23:15 карата кыргыз-тажик чек арасында кырдаал чыңалган бойдон турганын маалымдады. Тажик тарап кыргыз айылдарын миномет менен аткылоону токтотуп, саат 22:50 тарта Баткен районунун Радар 1 жерлигинде турган Кыргызстандын чек арачыларын аткылап жатат. Мындан тышкары чыр-чатак болгон жерге тажик тарап кошумча күч жана каражаттар тарта баштаганы аныкталды деп жазылат маалыматта. Кыргызстандын чек ара кызматынын жана башка күч түзүмдөрүнүн иш-аракетин координациялоо максатында жеринде чек ара кызматынын жетекчиси генерал-майор Уларбек Шашеев иштеп жатканы кошумчаланды. Кыргызстандын чек ара кызматы кырдаалды турукташтыруу үчүн бардык чараларды көрүүдө. Булак Спутник ЧКТЖ. Лейлек, Достук, Жаштык, Арка, Максат айылдарынын тургундары эвакуацияланууда. Кыргыз-тажик чек арасына жакын жайгашкан айылдардын тургундары эвакуацияланууда. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, Лейлек районунун Достук, Арка, Борбордук, Жаштык, Максат айылдарынын тургундары унаалары менен өз алдынча эвакуация болушууда. Чек ара кызматы абал курч бойдон экенин маалымдаган. Азыркы тапта Лейлек районундагы Достук айылында жана Баткен районундагы Радар 1 тилкесинде да ок атышуулар токтогон. Булак, Марал ФМ ЧКТЖ. Орус-Украин согушу ырбадыбы. Март айынын соңунда Туркиядагы сүйлөшүүлөрдөн кийин Москва менен Киев тынчтык келишимге жакын деген ишеним үмүт пайда болгон эле. Тилекке каршы үмүт акталбады, ишеним калбай калды. Баары татаалдашып кетти. Согуш ырбап баратат. Туркиядагы сүйлөшүүлөрдөн соң Украина Крым, Донбассты жоготуусуна кайыл болуп, нейтралдуу мамлекет статусун алуу менен тынчтык келишимге барчудай болгон. Россия Нова Россия долбоорунан жалпы Украинаны өзүнө каратуу максатынан баш тартып, Крым, Донбассты алуу Украинанын нейтралдуу мамлекетке айлантуу менен согушту токтотмок болгон эле. Бирок бул ишке ашпай калды. Туркияда ортомчулук кылуу аракетин дээрлик токтотту. Россиянын азыркы согуштук аракеттери Луганск жана Донецк облустарынан сырткары Херсон, Запорожье, Днепр, Харьков, Одесса облустарында ээлеп алууга багытталганы байкалат. Чоң күчтөрдү топтоп жатат. Херсондо ХНРди түзүү аракеттери өтө чоң шойкомдон кабар берет. Евро биримдигинин тышкы иштер министри Боррелдин Украинада маселе согуш талаасында чечилиш керек деген билдирүүсү эмнени билдирет? Согуш дегенди билдирет. Ошого жараша АКШ, Британия жана Европа биримдигине кирген мамлекеттер Украинага аскердик, финансылык жана башка жардамдарды ченемсиз берүүгө киришти. Орус-Украин согушу Россия менен жалпы батыштын айыргышкан тирешүүсүнө алсыраткан санкциялык согушуна айланды. Эки ортодо ок атуудан башка баары жасалууда. Капыскы бир жаңылыштыктан сокку урулуп, анын аягы ядролук согушка айланып кетпейби деген чоочулоо күчөп баратат. Эч бир тараптын ымалага келели деген бир түрү байкалбайт. Ортомчулардын да деми сууп калды. Өрдүк жокто чулдук бий болгон Австриянын өкмөт башчысы Карл Нехаммер Москвага сөгүнүп кеткендей эле түр калтырды. Дипломатияга согушту токтотуу багытында сунуштарга да орун берилди бекен. Айданбек Акматов. Ирандык эксперт: АКШ саясий таасирин жоготкондуктан Украинага жардам берген жок. АКШ Украинанын президенти Владимир Зеленскийге өзүнүн саясий таасиринин төмөндөшүнөн улам Орусиянын атайын операциясына каршы турууга жардам бере албайт. Бул туурасында ирандык саясаттаануучу Симане Экван Кайхан гезитинин колонкасына жазган макаласында билдирген. Эксперттин айтымында Вашингтон кансыз согушу аяктагандан кийин бир уюлдуу дүйнөдө үстөмдүк кылуучу күч катары өзүнө алган ролун аткара алган жок. Бул АКШнын эл аралык иштерде, анын ичинде Европада өз позицияларынын начарлашына алып келди. Экван бул боюнча мисал келтирип, Украина президенти Владимир Зеленский америкалыктарга, НАТОго жана Европа биримдигине анын өлкөсүн Орусиядан коргоо үчүн бир нерсе кылууну өтүнүп, улам кайрылуу жасаганын, бирок алардын баары муну аткара албастыгын кайра далилдешкенин белгиледи. Анын пикиринде Вашингтондун Украина боюнча Орусия менен ачык чыр-чатакка баргысы келбегендиги тууралуу билдирүүлөрү АКШнын мындай тирешүүгө чындап даяр эместигин жашыруу аракети болуп саналат. Эске салсак, Орусия Украинаны
демилитаризациялоо боюнча атайын операциясын 24 февралда баштаган. Булак KG Check It, Eurasia Today Check It ru. Соке уялбай резиденцияда кантип жашап жатат. Буга чейин камалып чыккан одоно чиновниктердин коррупциялашкан иштери кой таш окуясы. Пандемияда элге бербей өздөрү ээлеп алган гум жардамдар миллиондор. Акыры мамлекетти туңгуйокко алып келип салган көрүнүш мунун баары Сооронбай Жээнбековдун акылсыз башкаруусуна байланыштуу. Мамлекеттик казынаны какшытышы, рейдерлик баскынчылык жолу аркылуу байлык талашууга барышты. Кыскасы, Кыргызстанды кыйратып баратканда октябрь төңкөрүшү болуп кетип, бир кудай сактады окшойт. Жыйынтыгында экономикалык, социалдык, саясий көйгөйлөрдү Садыр Жапаровго белек катары таштап кетти. Алмазбек Атамбаевдин артынан Сооронбай Жээнбеков министр, губернатор, премьер-министр, президент болуп жакшылыкка жамандык жасап, акыры досуна ит кордукту көрсөтүп камаптынды. Эми бул маселени да чечиш керек. Санай берсек, баш ооруткан жагдай көп. Ошентип мамлекетти артка тартканы аз келгенсип, учурда Соке кантип уялбай резиденцияда жашап жатат. Акыры камакка алынаарын сезсе керек. Булак Азия News гезити. Facebook'a отуруп алып негатив жазгандар колуңар сынып калса жакшы болмок. Ыраазы болгондун ордуна бурмалап эле эптеп кычык издеп турасыңар. Дагы эмне керек силерге? Айлык маяналарды көбөйттү. Кумтурду элге алып берди. Жеп ичкендерди кустурду. Мыйзамсыз иштеп байыгандардын көздөрүн тазалап жатат. Жаңы техникалар алынып келип атат. Реформалар болуп атат. Мурун Жээнбековдун убагында эмне өзгөрүлдү эле? Албетте эч нерсе. Пенсияга 200-300 сом кошулса тим эле жыргап калчу элеңер. Бирөөңөрдө бийликти жамандап пост жазчу эмес элеңер. Анткени сразу алып барып камап койчу. Азыр тим эле шыкылдатып эки дос стакансалар деп оозуңарга келгенди жазып атасыңар. Жетишет го болду. 5 колуңар менен эмес, 10 колуңар менен колдоп алыш керек мындай президентти. Токтоткула да ынтымакка келгиле, бириккиле, бузукулардын тилине кирбей. Айска Кожомкулова. Алмазбек Атамбаев дагы кайсы пункттар боюнча айыпталышы керек эле? Башкы прокуратура, Жогорку кеңеш депутаттык комиссия мурдагы президент Атамбаевдин кылмыштарына, жоруктарына өтө эле кечиримдүү, либералдуулук менен мамиле жасап, көбүнө көңүл да бурбаганын ачык айтуу керек. Биздин оюбузча аша жогорудагылардан сырткары төмөндөгү пункттар боюнча да айыпталып, өз жазасын алышы керек эле. Бирок алар азырынча ага карата козголгон кылмыш иштеринин алкагынан сыртта калып келатат. Алар кайсылар? Биринчи, ал премьер-министр президент болуп турганда Россиянын 123 жаранына мамлекеттин эсебиндеги ок атуучу куралдарды бекер таратып берген. Экинчи, мамлекеттик эң жогорку кызматтык орунду пайдаланып, Кыргызстандын аймактарында жашагандарды шылдыңдап, мазактап, мамлекеттин бүтүндүгүнө доо кетирген. Таластын эли эл деле эмес, Ысык көлдүн эркектеринин баары бандиттер. Алардан көрө уйлар жакшы. Нарындыктар нарындын суусун булгоодо деп айрым аймактардын Кыргызстандан бөлүнүп кошуна өлкөлөргө кошулуп кетүүлөрүн айткан. Манасты бандитке теңеген, Айтматовду алдаган, кекээр сөздөрдү айткан, эл алдында уят сөздөрдү сүйлөгөн. Үчүнчү, өзүнүн кызматтык функционалдык милдетин жетишерлик аткарбаган, бир жумада 1-2 күндөн гана жумуш ордуна келген. Каалаган убактарда мамлекеттик дачада маса балында гитара чертип жаткан. 6 жылдын ичинде запойлорун кошпогондо 26 жолу эмгек өргүүгө чыккан. Элден түшкөн арыз даттанууларды караганда эмес, мыйзамсыз алган айлыктары, сыйлыктары мамлекетке кайтарылуусу керек. 4-6 жылдын ичинде Кыргызстандан сырткы карызын 2 эсе көбөйткөн. Энергетика тармагынын сырткы карыздарын 102 миллиард сомго жеткирип, кыйроо абалына такаган. 5-чи, Русгидро менен келишимди бир жактуу денонсациялап, мамлекеттин мойнуна 37 миллион долларлык карызды ийилген. 6-чы, Кыргызстандын Тоген тармагынын таланып тонолуп, биротоло коррупциялашып кетүүсүн уюштурган. Көз карандысыздыктан белки берилген лицензиялардын 3-төн 2-си аша президент болуп турганда таркатылган. Айрым Тоген тармагына тиешеси жок адамдар 42ден лицензия алышкан. 7-чи, стратегиялык уран өндүрүү тармагын саткан. Уран гендерин чалгындап иштетүү боюнча 14 лицензиянын бардыгы ал өкмөттү, мамлекетти жетектеп турганда берилген. Булак Правда чекиткейжи. Амазон токойлору болуп көрбөгөндөй кыйылып жатат. Бразилия бийлиги Амазон токойлорунун кыйылышы 2022 жылдын алгачкы 3 айында мурунку жылга салыштырмалуу 64%га өскөнүн тынчсыздануу менен билдирди.
2022 жылдын 1-3 айында токойлорду кыйуу боюнча жаңы рекорд койду. Экологдордун тынчсыздануусун жаратты. Улуттук космостук изилдөө агенттиги билдиргендей, январдан мартка чейин Бразилиянын Амазон токойлорунун кыйылышы 64%га көбөйүп, 941 чарчы метрди түздү. Бул деген Нью-Йорк шаарынан чоңураак аймак дегенди түшүндүрөт. 2015 жылдан бери токойдо эң чоң жоготуу болду. Өлкөдө Амазон токоюнун 60%га жакыны бар. Токойлор айыл чарба аянтына айланып, дээрлик соя буурчактары айдалып кеткен. Токойлордун кыйылышы менен өрт көп катталып жатат. Булак репортер Чекиткей эже.